Кыргызстандын укук коргоо органдары дүйнөлүк тартиптин көрүнүшүн өзгөртүүдө. Эгерде буга чейин бюджеттин негизги кирешелери салык жана бажы органдарынын кызматкерлеринен түшсө, эми жетекчиликти УКМК жана каржы полициясы колго алууда. 2021 жылдын алгачкы 2 жумасында эле алар республикалык бюджетке 17 652 000 сом которушкан. Бул каражаттар коррупцияга каршы күрөшүүдөн алынган. Былтыркы 31 декабрга карата жалпы келип түшкөн акча каражаттарынын жалпы суммасы 1 530 000 000 сом акча каражатын түзөт. Анын ичинен укук коргоо органдарынын которулган акчасынын көлөмү 1 466 000 000 сомду түзөт. Ошондой эле өз ыктыярдыгы менен юридикалык жана жеке жактан которулган акча каражаттары юридикалык жактардан 53 000 000, ал эми жеке жактардан 11 000 000 тегерегинде акча каражатты. Жыл башталгандан бери 19 күндүн ичинде УКМК 10 ири коррупциялык схеманы ачыктады. Алсак, Маданият министрлигинин кызматкерлери Эркин Тоо гезит жана китеп басып чыгаруучу ишкананы тарых жана маданият эстеликтеринин мамлекеттик тизмесинен мыйзамсыз чыгарып салышкан. Ал эми Бишкек эркин экономикалык аймагынын жетекчилиги республикалык бюджетке азыраак төгүм төлөө үчүн чыгымдарды ашыкча эсептеп, ортодогу каражат директордун чөнтөгүнө кеткен. Ушул сыяктуу жүйө менен Ош облусунун Карасуу районундагы Сарай айылдык кеңешинин башчысы кармалды. Себеби Киров айылындагы 720 окуучуга ылайыкталган орто мектептин курулуш учурунда жалпы суммасы 24 миллион сомдон ашык суммага аткарылган жумуштун көлөмү ашыкча көрсөтүлгөндүгү аныкталды. Экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү мамлекеттик кызматынын айрым кызматкерлери митингге чыккан бир катар активисттер менен биргеликте темир жолунун жетекчилигинин 250 000 АКШ доллар өлчөмүндө пара талап кылып жаткан мал да кармалды. Он биринчи январда социалдык фонддун Талас облустук башкармалыгынын башчысы да колго түшүрүлгөн. Бюджеттик каражаттарды өздөштүрүү фактысы боюнча сотко чейинки процесстер болгон жерде ал каржы полициясынын кызматкерине бардык процесстерди токтотуу үчүн 70 000 сом сунуш кылган. 14 январда курчап турган чөйрөнү коргоо жана токой чарбасы мамлекеттик агенттигинин улук инспектору дагы пара алып жаткан жеринен кармалды. Бирок Таластагы чиновниктен айырмаланып, ал акча сунушта эмес, тескерисинче талап кылып, 500-дөн 5 000 долларга чейин каражат менен чечүүнү сунуштаган. А бул кадрлар Жогорку Кеңештин депутаты Дүйшөн Төрөкуловтун кармалышынан алынган. Ал коррупцияга, айрым маалыматтарга караганда, Ош кожа терини кайра иштетүү заводту рейдерлик жол менен басып алууга шектелген. Он 19 январда финансы полициясынын майору, мамлекеттик экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматынын ички иликтөө жана коопсуздук бөлүмүнүн башчысы кармалды. Алдын ала эсептөөлөр боюнча кармалган адамдын кыймылсыз мүлк жана каржылык активдеринин жалпы наркы 4 миллион доллардан ашат. Бул анын мыйзамдуу кирешесине туура келбейт. Ошондой эле ветеринардык жана фитосанитардык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциянын мурдагы директору кайра кармалды. Анын жетекчилиги астында 2017 жылдан 2020 жылга чейинки мезгилде ветеринардык дары-дармектерди жеткирүү боюнча мыйзамсыз мамлекеттик келишимдер түзүлүп, мамлекеттик казына жалпы суммасы 90 миллион сомго жабыркагандыгы белгилүү болду. Каржы полициясы дагы коррупциялык схемаларды ачыкка чыгарууда. Атап айтканда, экс-премьер-министр Кубатбек Буронов суракка чакыртылды. Ал коронавирус пандемиясына даярдык көрүү жана гуманитардык жардамдарды бөлүштүрүү боюнча суракка алынган. Ал эми 9 январда транспорт жана жолдор министрлигинин статус катчысы Эрмек Мамыркалиев коррупцияга шектелип кармалган. Бул иш боюнча буга чейин 28 аткаминер камакка алынган. Алар Сосновка жана Карагөл тоннелдери аркылуу жүрүү үчүн айдоочулар төлөнгөн каражатты уурдоо схемасын уюштурушкан. Мында келтирилген чыгым 20 миллион сомду түзүп, анын 16 миллион сомдон ашыгын финансылык полиция бюджетке кайтарып берди. Айзагам Чебекова, Нурдан Карпбеков, Пирамида.